оюнчуктарды окуучулар кылып өзү мугалим болуп ошо башталып турасың деле ошентип ойнойт элем. Жетпей эле балдарга дагы рота подъем деп ушинтсе эле балдарым жастыктарын чүмкөнүп алат да. Бул жерде 20 ата эне турасыздар, баарыңыздар да малдарды жазгансыздар, балдар каякта десем, балдарды эле окутуп албайбы дегендер деле сыртынан айтпаса да ичинен балким мага айтпаганы менен өздөрүнчө айтышкандыр. Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Сиздер менен жаш тирек долбоорунун негизинде тартылып жаткан Ойгон жаштар подкаст. Биздин максатыбыз өнүгүүсү жана билим алуу. Биздин бүгүнкү коногубуз Салтанат Бейшенова. Эжекебиз Талас облустук билим берүү усулдук борборунун жетекчиси. Биздин студияга кош келдиңиз. Кандай келип алдыңыз? Маанайыңыз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Жакшы. Анда биздин эң алгычкы суроолорубуз болсун. Бул негизи эле маегибиздин башында көпчүлүк конокторубуздан алардын балалык кези кандай өткөн, мектеп учурунда кандай окушкан, андан кийин ушу ишмердүүлүгү кандай этаптардан өткөн, ошол тууралуу айта берсеңиз. Менин балалыгым ушу Талас облусунун Манас районундагы май айылында өткөн. Мен өзүм ушу мугалимдик кесипти абдан өзүм кичинекей кезимен ушу башталгыч класстагы кезимен эле абдан жакшы көрчүмүн. Үйдөгү кичинекей оюнчуктарды дагы катарынан кубиктерди парта кылып, оюнчуктарды окуучулар кылып өзүм мугалим болуп ошо башталгыч классында эле ошентип ойнойт элем. Анан кийин дагы ушу мугалимдик кесипти дагы катуу жакшы көрүп сүйгөнүм. Биздин үй бүлөбүздө агаларым, бир тууган эжем, жеңелерим баардыгы мугалимдер. Чоң атам да мугалим, өмүр бою директор болуп дагы иштеген. Анан 11-нчи класста биз ошо Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларынан дил баян жазып атып, ушунчалык Айтматовдун чыгармаларынан таасирленип, өзүмдүн ошондогу жазган дил баян дептерим азыркыга чейин бар. Анан ушуну дагы тереңирээк изилдегим келип, эми ал кезде 11-нчи класста ошол окуучулук көз караш менен, ошо окуучулук деңгээлдеги көз караш менен дагы изилдегим келген, тереңирээк билгим келип, болду мен мугалим болом деп чечкем. Аны мен атам болсо агроном болуп иштеген өмүр бою. Анан ошол өзүбүздүн айылыбыздан башкарма болуп иштеди. Мен ушу 11-нчи классты бүтүп атканда жанагы милицейский школага тапшырасың, ошол жакка окутам деди. Мен такыр болбой койдум, мен эч кандай милиция болбойм, мен мугалим болом деп. Анан макул деп Талас университетине тапшырасың дегенде анда да болбой койдум. Мен өзүм үй бүлөдө 7 бир тууганбыз, 6-нчы сынып. Анан өзүм анализ деп көрсөм, бир туугандарым баардыгы эле ошо ата энебиздин айтканынан чыкпай кайсыга тапшырасың десе ошого тапшырышып окушкан экен. Ал эми мен болсо ошол милиция болгум келбейт, мен мугалим болом деп мен ошондо бир каршы чыкканымды эстедим. Андан кийин Таласка окубайм, мен Бишкекте окушум керек, мен Бишкекке окуйм деп анан Бишкекте ошо бюджеттик бөлүмүндө окуп, анан филология факультетин бүтүрдүм. Ошол балалыгым ошондой мугалимдик кесипти сүйүү менен өттү. Негизинен эле үй бүлөңүздө баарысы агартуучулук, ушундай жактарда өскөн экенсиз да. Анан өзүңүз дагы негизги максатыңыздан тайбай ушул нерсеге жетишсиза. Азыркы учурда өзүңүз эмне менен алексиз? Негизи жумуш ордуңуз кандай? Кайсы жерде эмгектенесиз? Анан күн тартибиңиз кандай өтөт? Күнүмдүк убактыңыз? Күн тартибим өзүңүздөргө белгилүү болгондой эле көпчүлүк учурда ушул областтык иш чараларда, билим берүү жаатында, областтык кандай гана иш чара болсо баардыгыбыз кесиптештерим менен, усулчуларыбыз менен бирге болобуз. Анткени биздин областтык семинарларды өтөбүз, областтык окуучулар арасында таймаштарды өтөбүз, сынактарды өтөбүз. Биз ушул областтык турду өткөндөн кийин анан республикага катышат да биздин окуучулар. Анан көпчүлүк учурда иш сапарым дагы абдан көп. Кечээ жакында эле ушул Ош областына барып келдик, андан кийин Жалал абадка бардык, анын астыңкы айларда Россияга бардык, Татарстанга бардык. Биздин бош күнүбүз таптакыр жок да, ар бир саат убактыбыз ченем ченем менен саат бул жерде бул жака барабыз. Баардык убакыт режим ошого көнүп калганбыз. Анан көпчүлүк учурда ушул билим жаатында иштерди жүрөбүз. Азыр областтагы ошо билим берүүбүз жана жогоруда өзүңүз айткандай ушул усулдук борбордо эмгектенебиз. Сиз өзүңүз кандай энесиз? Мугалим дагы экенсиз, усулдук борбордо да жетекчи болуп атасыз, анан кийин балдарыңызга кандай эне болуп берип атасыз деп ойлойбуз. Анан кийин келечекте дагы адам эми кыялданат да, дагы мындай кылып өзүм жакшыртышым керек деген сыяктуу ушундай максаттарыңыз барбы?
Эми үй-бүлөдө бизде балдарыбыз, үчөө, бир кызыбыз бар. Улуу балам 17'de. Анан ошол жана жогоруда айткандай, биз жана шемби, жекшемби күндөрү үйдө болобуз да анан ошондо деле баары атасы да болбойт экен, ошол режимге өзү да көнүп калган. Анан 8'ге жетип жетпей эле балдарга дагы рота подъем деп шинтсе эле балдарым жастыктарын чүмкөнүп алат да, эми суббота күнү да уктайлы да, эмне үчүн мындай кыла бересиздер деп. Кичинекей биринчи экинчи классында деле ошентчи да, азыр аларына 10-11 класс болуп калышты. Биз ошол сөздү жаман көрөбүз деп кичинекей ошо экинчи классында эле айтышчы, ошол режим менен балдар деле өсүп келатат. Анан колдон келишинче өзүбүздүн усулубузду, ата энебизден алган тарбия менен, андан тышкары өзүбүз да облус аймагында ошо ата энелер мектеби боюнча да иш алып барып калабыз. Эми кыйын, укмуш, тарбиялап атам дегенден алысмын, бирок колдон келишинче аракет кылып атабыз. Сиз өзүңүз да ата энекесиз, ата энелер мектебин дагы буюрса ишке ашырып, алар менен да иштешүүдөсүздөр. Сиз кандай ойлойсуз, азыркы учурда ата энелер өздөрүнүн балдарын тарбиялоодо эмнелерге басым жасаш керек? Биз мына 4-5 жылдан бери ошо ата энелер менен иштөөнү дагы облус аймагында ошо Гапур мадам менен Фагайыс менен биргеликте, агайым менен өзүм ошо 7 областка 2 жолудан барып келген жерлерим бар: Жалал Абадта, Ошто, Ысык Көлдүн, Нарында. Жалпы эле ошол биздин агайым менен биргеликте максатыбыз ата энелердин азыркы учурда мына глобалдашуу алаамы доору келе атат деп атабыз. Ошол учурга көпчүлүк ата энелерибиз канчалык, биз агай өзү дагы айтып калат да, канчалаган биз кымбат баалуу үйдө жашасак дагы, машина айдасак дагы, биз дагы ошол балдарыбыздын тарбиясынан аксап калып аткан жокпузбу дейт да. Анан биздин ушул мага дагы абдан ушул агай менен буга чейин ушул YouTube каналдардан көрүп жүрүп, андан кийин мага да ушул тема абдан кызык болуп изденип көрө баштадык биз дагы. Анан чындап эле азыркы учурда биздин ата энелерибиз ата эне болгонго даяр болбой эле ата эне болушуп атат да, көпчүлүгүндө ушул аксашат бала тарбиясында. Анын үчүн бул жерде дагы китептен айта кетейин, бул жерде ата энелер сиздер үчүн деген жөнөкөй эле жалпак тил менен жазылган. Бул жерде эч кандай терминдер, мындай ата эне үйдөгү ата энелерге түшүнүктүү болуш үчүн бала бойго бүткөндөн баштап 22-24 жашка чейин баланы кантип тарбиялаш керек, ошонун усулдары, ыкмалары баардыгы ушул жерде жазылган. Ошондой эле ата энелер көпчүлүк учурда азыр мугалимдердин дагы колдоосуна абдан биз ата энелерге муктаж. Ошону дагы биз облус аймагында биз 3 жыл мурун эле муну ишке киргизгенбиз. Каалаган, өзү каалаган, ыктыярчы, билимге, балага кайдыгер карабаган мектеп жетекчилери бизди өздөрү чакырышып, анан мектепке барганда класс жетекчилери менен иш алып барып, биринчи методикасын айтып түшүндүрүп, андан кийин алар ата энелерге өтүп башташканда, биз областка киргизгенден кийин анан бир 2 жылдан кийин министрликтен буйрук чыкты да ата энелер мектебин өткүлө деп. Бирок биз ага чейин облустун аймагында агайдын шакирттери өздөрү ыктыярдуу түрдө өз убактыларын арнап, атайын ушул соопчулук иштерге, педагогиканы сүйгөн адамдарга кандай гана учур болбосун убакыт таап жер жерлерге барып лекцияларды өтүп жүрчүбүз. Анан ошол жерде ата энелерге, мугалимдерге методикасын түшүндүрүп айтып кетебиз, андан ары анан мугалимдер иштеп кетишет. Азыркы учурда баарыбыз көрүп атпайлыбы, көйгөй деп так айтсак болот. Эми өспүрүм куракта балдар көбүнчө социалдык тармак же болбосо гаджет, смартфон ушул сыяктуулар менен өткөрүшүүдө да билим алууга бөлө турган убактысын көбүнчө ошол тарапка өткөрүүдө да. Ушул учурда ата эненин мындай жоопкерчиликтүү учуру барбы, алар өздөрү сезеби, кантип ошолорду мындайча айтканда билим берүүгө тартса болот? Алардын ордуларына эмнелерди коюп бериш керек, мисалы балдар үчүн? Ата энеси сабагына көңүл бурбаган балдар ошол мектептен деле сабакты анча жакшы көңүл бурбай, жакшы маани беришпейт да. Мисалы өзүбүздүн башыман эле өткөн, мен Нуржанов мектебинде иштеп жүргөндө, ушул жактын бул жакта усулчу болуп дагы анан Нуржанов мектебинде дагы иштеп жүрдүм. Ошол жака баргандан кийин 7-классты беришти мага, анан ал сабак берип жүрдүм. Бир күн мейли, бир күн сабагында китеби, дептери жок болот, 2 күн, 3 күн, күнүгө эле ошондой көрүнүш да. Анткени ал жерде 7-классты директору бөлгөн экен да, эксперименталдык кылалы деп. Жалаң жакшы окугандар өзүнчө бир класста экен, ал эми орто зар окуучулар өзүнчө бир класс экен. Анан баардыгында же китеби жок, же дептери жок. Мен башында эми унутуп калды деп эле эми ошондой учур болду.
Андан кийин 3 күн 4 күн болгондон кийин эле мен завучуна Миражеге айттым, бул балдардын ата энесин чакырып бериңизчи, көрөйүн барып булар барбы ата энелерчи, бардыгы мигрантпы, кандай десем бар ата энелер сопсон эле үй бүлөнүн балдары деп, анда чакырыңыз, мен ушулардын ата энелерин көргүм келип атат деп. Андан кийин сабак өттүм, анан завучтары ошол класстын баардык ата энелерин чогултуп беришти, алар менен баарлаштык, сүйлөштүк. Анан балдардын ушул сабакка болгон көңүл буруусу жоктугун айттым. Үй бүлөдө демек сиздерде көңүл буруу жок, ушул жерден эле келиңиздер. Эч мен сиздерди жакшы тааныбайм, анткени шаардан барып Талас районунда Нуржанов мектебинде өтүп жүрдүм да. Ачык эле сүйлөшөлү, азыр сиздерге тест берейин ушул жерден. Баардыгыңыздар эртең менен тургандан баштап уктаганга чейин эмне кыласыздар? Күн режимиңиздерди жазып бериңиздер, аты жөнүңүздөрдү жазбай эле коюңуздар деп. Анонимдүү. Анан баардыгы жазып беришти. Анан кийин эле тестти окуганда эми бүттүгүндө эле окусам, баарыныкы эле окшош, бирок биз карап эле турабыз, эч ким эч ким менен сүйлөшкөн жок. Эртең менен турабыз, малдарды жай карабыз, ошондой эле жанагы малга байланыштуу баардык этап этабы менен өздөрүнүн жумуштарын жазган, дүкөнгө барам, чорный кассага барам, баардыгын жазган Тойго окуганын. барам, Балдарым жумушка барам. келгенде тамагын берем, анан кайра эле уй сайын, кайра эле чорный касса абысындар менен бүт ачык эле жазыңыздар деп. Баардыгын болгон болгондой жазды. Анан ата энелерди карап күлүп айттым, баарыңыздар да бул жерде 20 ата эне турасыздар, баарыңыздар да малдарды жазгансыздар, балдар каякта десем, баардыгы күлүшүп калды да. Демек ошол жерден деле биз эмне үчүн балдары ошол класстын балдары сабакка көңүл буруусу жок, анткени ата эне үйдөн көңүл бурбай ошол сабактарына мындай маани бербесе керек да. Анткени жанагы алган тесттен эле билим калды да, өздөрүнө да айтып күлүп калдык. Малдарды баары жазган, мал жай карам, чөп салам, астын суугарам, астын тазалайм, суугарып келебиз деп бүт жазган. Анан балдары жөнүндө 2-3 сүйлөмө эле жазган да. Балдар келгенде чай беребиз, анан кечки тамакка отурабыз. Эгерде чындап эле ошол жерде баласынын сабакка көңүл буруусу бар ата эне, балам сабакка келгенден курсагын тойгузуп, мал жай каргандан кийин биргеликте сабак окуйбуз деп жазмак. Ошондо ачык жазып берген ата энелерге да рахмат да. Көпчүлүк учурда ошо ата энелер көңүл бурбайт экен. Азыркы учурда ата энелер өздөрүнүн балдарын кантип тарбияласа, кандай методдорду колдонсо дагы да пайдалуураак болмок? Ата энелер балдарын тарбия бергенде сөзсүз түрдө мындай, буга чейин деле бизди ата энелерибиз тарбиялап келген, биз деле ошентип тарбиялайбыз деген көз караш калыптанып калган да биздин коомчулуктачы. Бирок азыр мындай ааламдашуу доорунда ал нерсе аксатып коет ата энелерди көп учурда. Анткени биз мына педагогдор менен окуучулар менен иштешип жүргөлү, ошол учурда байкайбыз да ар бир үй бүлөдөчү. Туура баардык үй бүлөдө шарты бар, балдары өздөрү көтөрбөгөн телефонду көтөрүшөт. А бирок эмнегедир балдарындын көзүндө мындай ата энеге болгон сүйүү жок, мээрим жок, мээрестик да. Тил албай, көп учурда каяш айтып, мына ошонун жолдорун жакшыртуу үчүн билим берүүгө дагы таасирин тийгизип атат ошол үй бүлөлөрчү. Ошон үчүн ата энелер мектеби сөзсүз керек да. Анан билимге, ошол мээримге толгон бала ал эч качан жаман жолго барбайт да. Ошо ата энелер мектебинин дагы бир жакшы сапаттары бар да. Бала келечекте ошол зордук зомбулукка барбайт, коррупционер болбойт, маньяк болбойт, эми турмушта ар кандай болот да. Ошол бала мисалы мектеп окуучусу, ошол канчанчы класс болсо дагы, ошол мектеп партасын бүткөндөн кийин 5 жылдан кийинби, 10 жылдан кийинби ошол нерсе бул кандай болуп атылып жаман сапатка түшүп кетиши мүмкүн да. Жаман жана зордук зомбулуктарга алып барып коюшу мүмкүн. Ошон үчүн үй бүлөдөн эле ошол балага, мейли ал 5 жашта болобу, 12 жашта болобу, 18 жашта болобу, 17 жашта болобу, ата эне мээрим бериш керек. Мындай баланын агай да айтат да, баланын башынан сылаганда, башынан сылап ар бир жакшы ишине рахмат айтып башын сылаганда дейт, Кудай тарабынан ошол бала менен эненин, ата менен ушул баланын ортосунда кандайдыр бир сакралдуу күч болот экен. Анткени экөө мындай башын сылаганда мээрим өтөт экен да, мээрим менен мээрим өтөт дейт. Ошон үчүн ар бир ата эне балага сөзсүз мээрим бериш керек. Мээримге тойгон бала эч качан мындай жаман иштерге барбайт, бирөөнү зордуктап койбойт, бирөөнү уруп койбойт. Ошон үчүн китеп окууга дагы чакырабыз. Ар бир эгер китепти сүйүп, китеп менен дос болгон окуучу жаман иштерге барбайт. Ал үчүн эне окумайын, бала окубайт деп коет.
агай дагы айтып жүрөт, ошентип үй бүлөдө ошо эненинките окуп атканын көргөн бала, ал сөзсүз ал дагы китеп окуйт экен. Ошон үчүн китеп окуу менен дагы өзү үлгү көрсөтсө дагы балдарга жакшы болот. Студиябызга келип, вактыңызды бөлүп, биз менен маектешип, жакшы маалыматтарды берип, ушундай биз менен баарлашып кеткениңиз үчүн чоң рахмат билдиребиз. Мындан ары дагы ушул тармакта бир гана өсүп өнүгүүнү каалайбыз. Сизге чоң рахмат. Чоң рахмат сиздерге дагы студияга чакырганыңыздарга терең ыраазычылык билдирем. Канчадан бери экөөбүз ушу WhatsApp аркылуу сүйлөшүп аттык эле, убакыт таап мен дагы келип ушул жалпы эле сиздерге, сиздердин жамаатыңыздарга терең ыраазычылык билдирем. Ушул каналыңызды ардын дагы көрүүчүлөрү көп болсун, анан ушул учурдан пайдаланып бул жерде дагы жакшы китебибиз бар да, көпчүлүк учурда биз өзү коомчулуктун дагы психологиясы дейинби, ошого көп даяр эмеспизби, көбүнчө кайсылган эмне болбосун мугалимдерге ар кандай сөздөр тиет да, окуучулардын жана сабакка көңүл бурбай окубашы, ошол эле жетишпей калса, билим сапаты төмөн болсо, бирок бир эле адамдан андай требовать этип сурай берген болбойт да. Анан ушул китепте, Билим алууну үйрөнүү деген китепте, ушул Гапур Мадаменов агайыбыздын өз алдынча билим алуунун усулдары жазылган да. Бул жерде биз көбүнчөсү билимди балдарга бере берет экенбиз, бере берет экенбиз, а бирок ошол билимди бала кантип кабыл алып атат? Ошол билимди кабыл алуунун, өз алдынча билим алуунун усулдары ушул жерде, ушул китепти дагы окуучу студенттер үчүн өтө маанилүү.